Selam aleykum. Çok sağ ol, arkadaşlar. Çok sağ ol. Çok. Чачты кошуп жана төнүн үркөчүндөй кылып атайын боздоганга болбойт сөздөрүң. Мурунку сабакта Мария устаза бул жөнүндө келин айткан. Не надо, мен бул жөнүндө жана эмнеге кечке уруштум силерге жаман көрүнүп. Келгиле не будем лицемерить. Жатты кийсек как положено өзүнүн тартиби боюнча аракет кылалы. Кийгенге чачты атайын кошолуп, кирпикти чарта алып, пантип кийүүгө болбойт.